Бисмиллахиррахманиррахим. Кечээ ошо атамдын 10 жылдыгы экен, жылдыктар. Бүгүн ошо айылда, Чкаловдо, Бекмолдо айыл өкмөтү ошо куран окутуп, чоң апамдын туулган күнү экен. Бул жылдыз боорсок пиширип атат. Биякты көрсө, боорсок уже. Эртеңки ошо куран окутууга даярдык. Сен 38 күн сабак, таң калып калсаң. Так, бул ошо айылдагы үй, чоң үй. Бир Кукум байкем, Бекмун байкем, Нуржан. Бул болсо Юрис, орус деген бала. Мына жеңемдер чоң апамдын бир акыркы жолу милдеттерин аткарып коеюн деп атышыптыр. Кызматын. Кимге звоносуң? Жош кезибизде иштеп. Ошону эстеп, илгери чоң апамдын ошо эртең ошо жылдык туулган күнү. Апама жамандап атабыз, апам. Ыраазы болсун, келиндерим. Жумшак борсогунан жейин кайра деп дегендей кылып, ошо курандар кабыл болсун, ошо туулган күндөр куттуу болсун, чоң апабыздын өтүп кеткен жакшылык болсун. Бул баягы ошо намазалы Камчыбек уулу чоң атабыздын үйү болчу айылдагы. Ошо бул жерде ошо Кукум байкем турат айылда, ошо куран окутуп келип турабыз. Мына ошо айыл боюнча муну болсо ошо атам раматылык тилгери 70-жылдары башын тоголок кылып кооздогон экен. Төрдөгү болсо чоң атам Камчыбек, атамдын атасы, согуштун ардагери болгон учурунда. Бул ошо айылдагы илгерки контрамаркалар. Бул болсо коридор. Намазалар чоң мерген болгон, ошо сувенир болуп калган экен. Бул болсо илгери чоң аталарыбыздын спальныйлары болчу. Ошо болсо коридор, илгерки устачылыктын кооздуктары. Бул жер болсо баягы ошо атам армиядан келип 74, 70, ой, 72ге келиптир. Келип, анан берин патрон ошо кол менен, дагы деле ошо цементтей болгон лай менен тоголок кылып кооздогон экен, индийский кылып. Ошол боюнча турат. Ошо эртең ошо чоң апабыздын, Сапай кызы Курман чоң апабыздын жылдыгы, туулган күнү. Кечээ болсо 9унда атамдын жылдыгы өттү, 10 жыл болуп кетиптир атама дагы. Ошо куран окуттук. Эртең болсо чоң апабыздын туулган күнү экен, ага ошо бир жыл болуп калды, бир жылга жакын калды. Ошол айылда жаңылыктар, илгерки ошо Кукум байкемдердин, Нурукем, Шаким байкем дегендер бар. Шаким байкемдин үчүндө жылдык өттү. Ошо айылдан бүт чоңоюшуп, анан биз дагы ошол жерден бөлүнүп чыккан экенбиз. Бул ошо коридор, илгери ушул жерде контрамарка печкасында чоң атабыз от жагып, ушул үйдөн бала чакалардын баарын үйлөнтүп, анан неберелер дагы анча мынчасы үйлөнүп калдык. Ошол болсо дагы деле коридор, верандада койчу.